Кутман кеш, урматтуу телекөрүүчүлөр, түз эфирде Саресе программасы, студияда сиздер менен мен Мурат Жолкеев. Ал эми бүгүн биз үй бүлөлүк зордук, зомбулукту кантип токтотсо болот деген теманын тегерегинде сөз козгомокчубуз. Ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конок адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер, сиздерди тааныштырып өтөйүн. Солтонбекова Ализа Карыбековна, Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүгүү министринин орун басары. Ализа Карыбековна, студиябызга кош келиптир. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Эскертейин, түз эфирде иштеп жатабыз. Эгерде айтылып жаткан ушул үй бүлөлүк зордук, зомбулук боюнча кандайдыр бир ойлоруңуздар, пикирлериңиздер же суроолоруңуздар болсо, анда 67 01 91 сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот. Мен биринчи эле суроом ушу Ализа Карыбековна айтып өтсөңүз, мына айтып атабыз, үй бүлөлүк зордук, зомбулукту кантип токтотсок болот. Бул суроого кантип жооп бересиз жана сиздердин министрлик тараптан бул багытта кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Мындай жалпак тил менен айтайын. Албетте, сөз жалпак тил менен. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Бул биздин кабыл алынган мыйзам токтомдорго токтоло берсе, бул мындай угулуктуу да болбойт да бул жердечи. Азыр мындай баштап айтып кетиш керек. 2020 жыл башталганда эле бизде мындай үрөйдү учурган окуялар болду Кыргызстанда. Ошол окуялардан кийин буга чейинки да кабыл алынган мыйзамдар бар болчу, иш алып барып атканбыз. Ошондо дагы ушундай учурлар болгонго азыр өкмөттөн 180 күндүк ошондой ыкчам түрдөгү иш планы бекиди да. Анан ошол 180 күн деген аябай жакшы болду. Бул баягы жылдап, айлап созбой, 3 айлык же 1 айлык кылбай, көбүнчө ыкчам түрдө болгондо эле эң аз дегенде 2 жылдык болчу да. Азыр болсо ошо 180 күн ичинде ушул мурунку кабыл алынган мыйзамдардын баардыгын эмне үчүн иштебей атканын жана кандай дагы жаңы мыйзамдарды кабыл алыш керек, кандай кадамдарга барыш керек, бул программада, иш планда так даны көрсөтүлгөн да. Ошону айтып кетиш керек. Анан ошо пландарга токтолуп өтсөңүз, мындай 180 күндө кайсыл так айта кетсеңиз, кайсыл багыттарда иштер жүргүзүлмөкчү? Эң негизгиси бул калкка жеткириш керек да. Үй бүлөлүк зордук, зомбулукка кабылган учурлар болуп атканын жана муну кайдыгер карабаш керегин, буга баардыгы жапа-тырмак, баардыгы катышыш керек, элдин баардыгы. Эгерде мына ошол эле боюнча мынакей 2017 жылкы жана токтомдордо, мыйзамдарда баарында көрсөтүлгөн, ошол мамлекеттик органдар кантип ошол жерден бири-бири менен өз ара иш алып барыш керек, жана өзүнүн ишин кандай алып барыш керек деп. Бирок ошондой болгон күндө дагы бизде азыр бул планда ошол учурлар боюнча база түзүү, ошол учурларды масс медиада, телевиденияларда кантип элге жайылтуу. Себеби ошол үй бүлөлүк зордук, зомбулукка калган айымдар баягы чыдап жүрө беришкен да. Анан акырында каза болуп атышат дагы, 4төн 5тен балдары калып калып атат да талаадачы. Алар ошол кары адамдардын ата-энелеринин колунда калып атышат. Ошону бунун последствиясы кандай болот экенин да түшүнүш керек да. Кесепеттери бул кандай эмелерге алып келерин, кандай ден соолукка зыян, кандай балдардын келечегине кандай болот, ата-энеге кандай болот. Бул бир эле адам баягы эрегишип мындай бир жусу ошондой зордук, зомбулукка кабыл алынса да баягы өзү менен өзү күрөшүп жүргөн үй бүлөлөр болот да. Анан ошол учурларда Кыргызда бар эмеспи, бизде кыргызчылык болуп баягы уят, ажырашса болбойт, балдар атасыз калат деп баягы көп айымдар ушул ойдон алыстай албай атышат деген. Айымдар ойлойт да, бул зордук, зомбулукка кабыл болуп атам дагы, мен эгерде бул жөнүндө айтып чыксам, биринчиден бул жерде төлөй турган штрафты кайра эле мен төлөйм. Баягы жолдошу иштебейт. Кайра ого бетер басымдуулоого кабыл болуп, өзү төлөгөн күндөр бар азыркы мыйзам боюнча. Айыппулдар каралганбы? Айыппулдар каралган. Кандайча? Ошол айыппулдарды кайра эле ошо айымдар төлөп калып атат да. Бул жердечи. Айыппулдарды ким төлөш керек? Кандай учурларда айыппулдар төлөнөт? Бул айыппулдарды бул жерде жолдошу төлөш керек да. Анан жолдошу иштебесе, анан кайра эле үй бүлөлүк бюджеттен кетип атат да. Бунун запасын кайта эле балдар, ошол зордук, зомбулукту көргөн, ошол эле аял киши кайра өзү төлөйт да. Ошолордун баарын кайрадан караштырып көрөлү деп атабыз, кандай кылсак болот. Анан дагы бир нерсеси, бул биз бүт коомчулукка чакырып атабыз, жардам бергиле деп. Биз деп айткан себеби үй бүлөлүк зордук, зомбулукту
координациялоо ишин, мониторинг жүргүзүү жана бул ишти алып баруу 5 штаттык бирдик берип туруп, азыр биздин эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги белгиленди да. Азыр биздин министрликте баардык маалыматтар жалпыланып атат. Ошол менен бирге эле биз ошол маалыматтын негизинде жаңы сунуштарды киргизип атабыз. Ошол негизинде бир база түзсөкпү деп атабыз да. Себеби биздин министрликте буга чейин балдар зордук зомбулукка кабыл болсо, жоксо башка дагы көп электрондук базалар иштейт биздечи. Санариптештирүү боюнча аябай жакшы алдыга кеткен да иштер. Эми ушул зордук зомбулукту да биз ушуга карап киргизип, ал жерде башка үй бүлөлөрдү баягы көзөмөлгө алыш үчүн да бул туурабы? Мисалы, кооптуу үй бүлөлөр болсо, ошолорду баягы социалдык кызматкерлер сиздер тараптан текшерип, мониторинг жүргүзүп туруу үчүн атайын ошондой база түзүлүп аткан экен да, туурабы? Ошондой база түзүү боюнча дагы ошо планда көрсөтүлгөн, аны да карап атабыз. Эң негизгиси бул жерде зордук зомбулук кылып аткан адамдын баарын камап коюу да болбойт. Кандай иш алып барыш керек? Зордук зомбулук болуп атат. Ошо кандай иш алып барыш керек? Кандай? Эмнеден келип атат? Социалдык факторго же бөлөк тактанбы? Мындан ары эми кандай чара көрүш керек да? Ошондой да бар да. Мисалы, уялар оңолбойт, жоксо мындай болгон, тиңдей болгон деген сөздөр болот да. А бирок буга кайдыгер карабаш керек. Бул өлүм менен бүтүп атат да акыры. Ошон үчүн бул жерде кантип күрөшүш керек дегенде, азыр ушул 180 күндүк программада, ыкчам иш-чарада эң негизги болуп белгиленгени бул айылдарда комитеттерди түзүү болгон да. Айылдар комитети? Жок, комитет комитетте аксакалдар соту бар. Айыл уккан, баш ийген, мындай сөз өткөн, аттуу баштуу ушундай адамдардан, айыл өкмөттөгү депутаттардан, айымдардан, жаштардан комитет түзүп атабыз да. Анан алар ошол үй бүлө менен иш алып барышат. Кээ бир үй бүлөгө баягы ортого салып, аксакалдар айтып сөзгө сүйлөшкөндө эле ошо дагы бир мындай бир механизм болот да. Экинчиси, кээ бир үй бүлөлөрдө кандай кылса дагы бири-бири менен сүйлөшкөн мамиле такыр эле болбойт да. Ошондо инструкторлор даярдадык. Азыр 7 түгөй бар, пара инструктор. Аял киши, эркек киши. Алар эркек киши менен эркек киши сүйлөшөт, аял менен аял киши. Психологдор, адистерби? Психологдор. Биз азыр аларды инструктор деп атап атабыз. Себеби бир эле аял киши психолог бир киши менен иш алып барганда, экинчи киши менен да иш алып барыш керек да, сөзсүз түрдө. Анан ошон үчүн азыр ошондой бизде инструкторлор даярдалып атат. 7 даяр, мынакей көлдө жакшы пилот менен көрсөтүштү. Азыр биз муну республикага 180 күн ичинде жайылтабыз. Экинчиси жана комитеттерди. Комитеттер болсо азыр 27 айылда иштеп атат. Бүт аймактарда, Кыргызстан боюнча. Кыргызстан боюнча, Ошто, Көлдө, Бишкекте. Анан биз азыр бул комитеттерди Кыргызстан боюнча жайылталы деп атабыз. Себеби булар ушунча жакшы ишин көрсөттү. Буларда кейстер бар, ар бир үй бүлө менен кантип иш алып барган. Өзүнүн эмесин көрсөтө алды да. Анан ошонун 9-ун уже айыл өкмөттөр каржылап иш алып барып атышат. Себеби айыл өкмөттүн иш алып барган мыйзамында көрсөтүлгөн. Бул айыл өкмөттүн түздөн түз алып бара турган иши да, мыйзамда. Аткаруусу. Бул айыл жерлеринде чындыгын айтканда, баягы сиз айтып аткан ошо аксакалдар кеңеши жана башка аттуу баштуу адамдар чындыгында акыл насаатын айтса, баягы оңолуп кетчү, түз жолго жүрүп кетчү адамдар, үй бүлөлөр табылышы мүмкүн. Шаарларда, мисалы, чоң кала болгон Бишкек шаарында бул багытта кандай иштер жүргүзүлүп атат анда? Бишкек шаарынын тегерегин баары тең новостройкалар. Жанагы биз түзгөн комитеттер ошо новостройкаларда иштеп атышат да. Ошол жана Көлмө, мынакей аябай показательный новостройка. Бул жанагындай 8 новостройка бар, 5094 короо бар. Бул новостройкалар даже статусу жок да. А статусу бар болгондо канча 50дөн ашык болуш керек Бишкектин тегерегинде новостройкаларчы. Анан баардыгында ошол жерде МТУлар иштейт. МТУларда бизде телегөрүүчү байланышта бар экен, угуп коюп андай маегибизди улантсак. Саламатсызбы, урматтуу телегөрүүчү, атабыз, оюңузду, сурооңузду билдирсеңиз болот. Саламатсызбы? Саламатчылык. Байке кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат, угатабыз. Бул Кайрат энеңиз, Медетбаев Кайрат. Рахмат агай. Апрель элдик кыймылдын төрагасы. Угатабыз. Ализайым, өтүп кеткен майрамыңыз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Рахмат. Ушул Ализайым келгени социалдык өнүктүрүү министрлиги аябай өнүгүп атат. Иш жылып атат аябай. Мен бул Ализайымды сыйлайм, урматтайм. Бир топ өз айткандай инвалидтерге, жанагындай үй бүлөсү жок жетим балдарга, аябай муктаж адамдарга өзгөчө көп салым кошуп атат да. Ушундай айымдар бизде көп болсо кыргыз элибиз өнүгөт, өсөт деген оюм бар да, Ализайым. Рахмат. Анан менде бир суроо да, Ализайым. Могу апрель батырлары боюнча. Мына Рыскелди
Момбек Чыныбекович агайыбыз айткандай, Афган ардагерлери, оған согуш ардагерлери жөлөк пул 6000 сом алышат, туурабы? Анан эми ошо батырларыбызга деле бир жөлөк пулун көбөйтүп койсоңор туура болмокта. Мына бизге окшогондор учакка чейин үй ала албай жүрөбүз да, кыйналган квартиралап жүрөбүз. Ошондойдо бир карап койсоңор, мен Улук мырзага да айттым эле, макул менен эле улап келетат. Али Зайым, сизге ишенем, ошону бир карап коюңузчу мыйзам чайын. Рахмат. Рахмат. Суроого жооп берип Жооп берсеңиз. Азыркы күнү 6000 сом, 7000 сом деген дагы бар. Бул компенсация. Мурда биз согушка катышкан, Улуу Ата Мекенин согушка катышкан ардагерлерге, Афган согушуна катышкандарга, ошондой эле Чернобыль катышуучуларына биз коммуналдык төлөмдөрүн төлөп берчүбүз да. Жана башка дагы төлөмдөр бар болчу. Слуховой аппарат, дагы бир ошонун бардыгын ар бирөө ар кандай квитанция алып келип, ташып, көрсөтүп, бирөөнүкү мынча сом, бирөөнүкү мынча сом болуп чыга берет ар кандай. Анан азыр бардыгына тең кылып эле 6000-7000дин өлчөмүндө денежный компенсация беребиз да. Бул булардын жанагы бир айда кетирилчү компенсация да булчу. Анан азыр быйыл мынакей юбилейлик дата. Улуу Ата Мекенин согушунун 75 жылдыгы. 75 жылдыгы, эмки жылы Чернобыльдардын дагы 35 жылдыгы болот. Быйыл мынакей апрель ай чукул эле болуп калды, саналуу эле күндөр калды. 10 жылдык болот ошо апрель революциясынын. Азыр бизде оргкомитет түзүлгөн, аппарат президенти, ал жерде көп маселелер каралып, жакшы кино тасмалар тартылып атат, китептер чыгып атат. Ошол Ата бейитте музей салынып атат буюрса. Ал музейде дагы аябай жакшы мындай кантип тарыхты чагылдырыш керек. Аябай башкача интерактивный мындай экрандар коюлуп, сонун болуп атат да. Андан тышкары юбилейлик медаль каралып атат. Медальды дагы кимге берсек деп. Бардык аткарган иш-чаранын бардыгын биз кеңешип, кептешип чечип атабыз да. Анан биздин министрлик тарабынан дагы майрамга карата бир жолку материалдык жардам бөлүнөт. Ошо майрамга карата көп иш-чара бар аябай ичиндечи. Ал боюнча мындай өзүнчө дагы болсо айтып беребиз да. Бул компенсация маселеси, бул эң негизгиси бул мыйзамга кириш керек да. Мыйзамга кирип иштеп чыгыш керек. Анан азыр мына буюрса ошо өткөрүп алсак, андан кийин уже оргкомитетке айтып дагы сунуш киргизели, ошону карап берүү боюнчачы. Рахмат жоңузга. Мынакей биз айтып атпайлыкпы, үй бүлөлүк зордук зомбулукка кабылган үй бүлөлөр жөнүндөчү. Эгерде Кудай сактасын, бирок сиз айтып аткандай кездешип атат, акыркы мезгилде көп болуп атат мындай окуялар. Кайсыл жерлерге кайрылыш керек? Ошол айымдар кайсыл жерге кайрылып, өзлөрүнүн көйгөйлөрүн, өзлөрүнүн маселелерин так айтып берип, кеңеш сурап, же болбосо сиздер тараптан көмөк алууга мүмкүнчүлүктөр бар? Бул жерде 17 субъект иш алып барат да, зордук зомбулук боюнча. Биринчиси ошол эле жашаган жери боюнча айыл өкмөттүн мыйзам менен бекитилген иш алып баруу дегени. Ошону менен бирге эле биздин социалдык кызматкерге, бул жерден медицина кызматкерлерине кайрылса, Стамбульский протокол толтуруп, алар дагы сөзсүз толтуруш керек. Көрдүбү, башка кулагын көрүп атабы, башын көрүп атабы, бирок көбала экенин көрүп калса, сөзсүз түрдө врач ал киши менен сүйлөшүш керек. Сүйлөшүп, Стамбульский протоколду толтуруп, ошо жерден ыкчам чара көрүп, сразу милицияга, соцработникке кайрылыш керек да. Ошондой иш жүргүзүш керек. Анан баягы Стамбульский протоколда добровольно эле да буга. Стамбульский протокол чечмелеп кетсеңиз. Кошумча акча төлөбөйбүз да врачтаргачы Стамбульский протокол жүргүзгөнгө. Биз да ошондой көйгөй деп көтөрүп атабыз да. Бул эмне протокол? Чечмелеп берсеңиз. Булар ошол көк-ала болуп атканда, ошо зордук зомбулукка кабыл алынган адамдарга медицина уртукмукка кабылган айымдар, балдар, кызматкерлери тарабынан толтурулчу протокол да. Анан бир жери бар, милицияга кайрылыш керек. Анан сөзсүз түрдө милицияга кайрылганда балдар гана эмес, айым болобу, же болбосо кары картан кишилер болобу, улуу кишилер, улгайган, же болбосо мүмкүнчүлүгү чектелген адам болобу, зордук зомбулук болгон жерге сөзсүз түрдө медицина кызматкерин жана соц кызматкерди, милиция кызматкери чакырыш керек. Азыр биз окутуп атабыз. Бул жана 180 күндүктө окуу иштери да көп да. Көбүнчө билбей калат экен. Жанагы притондо жүрбөдү, Ош базарынын тегерегинде кызда. 16 жаштагы кыз. Ошондо дагы милиция кызматкерлери ноябрь бою иштей берген. Жаңы жылдан кийин гана азаттыкка чыкканда биз үнүнөн таанып, соц педагогу мектептен таанып, биз издеп аны. Бетин көрүнбөйт да, аты жөн айтылбайт. Ошентип издедик да. Чынында ноябрь айында милицияга кайрылганда эле сөз түрдө соцработникти ошо территориядан чыгырыш керек болчу да. Милиция кызматкери. Бул жерде бизде дагы телегөрчү байланыш бар экен, кечирип коюңуз. Кабыл алып коелук. Саламатсызбы, урматтуу телегөрчү, угатабыз сизди. Оюңузду, сурооңузду бере бериңиз.
Я звоню с Московского района, у меня такой вопрос. Вот муж меня, допустим, бьет. И я пошла, сказала об этом правоохранительным органам. Они наложили штраф на моего мужа. А что потом со мной? Ведь этот муж выйдет там с тюрьмы, если его возьмут, так посадят на 3 сутки. Он обратно придет и свой гнев будет проявлять на мне. Мне обратно, если еще раз он побил, обратно обратиться, то есть ждать до тех пор, пока он меня убьет, да? Вообще, может быть, какой-нибудь проект разработать. Или пожестче закон. Это вот, который в начале, да, мы говорили? Да, вот на русском языке, если можно ответить. Спасибо за вопрос. Добрый вечер, очень актуальный вопрос. Да, очень актуальный вопрос. Мы еще в начале передачи об этом сказали, что действительно не обращаются из-за того, что есть эти штрафы, потому что снова, опять же, женщина сама вынуждена выплатить этот штраф и дальше подвергаться насилию. Что делать в этом случае? В первую очередь, конечно, дается это семье охранный ордер. После того, как дали семье охранный ордер, смотря по тяжести, да, по этим нужно работать с психологом. Вот первый это я тоже не успела до конца сказать. В первую очередь, дело не в том, что нужно его карать, там, наказывать, да? А тут нужно решать проблему, почему это происходит. И нужно помогать семье. Это чисто такая психологическая помощь нужна. А оказывать помощь, когда они живут в одном доме, тоже тяжело. Поэтому их надо разъединять. У нас то есть изолировать друг от друга. От друг друга. Женщина никуда не может уйти. Потому что дети и дом. Дети в школу ходят, дети начинают пропускать уроки, она за все хватается, думает впоследствии вдруг будет развод, и в конце я буду уже виновата в этом. Да? Поэтому у нас 14 кризисных центров в Кыргызстане работают, 2 больших центра, это Сезим и Акчурек, в 2 больших городах, как Бишкек, Ош. У нас должны быть такие кризисные центры. Это же социальная проблема. Если человек заболел, то мы его изолируем в больницу. А если дома такое происходит, нужно обязательно, чтобы там были кризисные центры, куда можно изолировать человека, который подвергся насилию, и с ним, чтобы смог спокойно работать психолог. Уже смог проработать. И в то же время, вот как мы сказали, мы сейчас создаем инструкторов, чтобы был другой психолог, который будет работать с мужчиной вместе. И, конечно, здесь еще будет работа этого комитета, где в положении мы пишем, что все факты, которые регистрируются на месте, комитет тоже будет смотреть. Потому что в основном насилие происходит в семьях, где очень много выпивают спиртных напитков. Это вот 8 дней выходных, да, как отразились после Нового года же. Вот. Надо признать же то, что вот действительно люди отдыхали, и с другой стороны безработица, экономические проблемы. А потом последствия 90-х. Многие в свое время не получили образование, не имеют места работы. И в основном в некоторых семьях это ревность, вторые браки. В основном где-то есть вот... факторлар бар экен да? Очень много. И вот это нужно, обязательно нужен человек, профессионал, специалист, который извне поможет. Тут даже полагаться на родственников, близких, даже на комитет будет сложно. Комитет будет просто писать, что делать, куда идти и как, если вдруг материальная помощь нужна, что-то. А специалистов обязательно нужно привлекать. Рахмат жоғыңызға. Мынакей, сіз өзіңіз айтып өттіңіз, ушу кризис борборлору Кыргызстанда азыр кызматын кылып атат деп. Алар сиздермен тыгыз байланышта иштешип турасыздарбы? Алар менен баягы бир багытта ушул иштериңиздерди алып барасыздар да, туурабы? Чүй облусунда өзүңүз айтып өттүңүз, мына Бишкек шаарында бар экен, Сезим дедиңизби? Кризистик борбор. Андан тышкары экен Москва районуна чалып атат. Бөлөк райондордо ушундай борборлор барбы Чүй облусунда? Кризистик борборлорду бейөкмөт уюмдар түзүшөт да. Анан бейөкмөт уюмдар түзүш үчүн буга дагы ошол эле жергиликтүү бийликтин жардамы керек, помещение керек болот. Ошол эле жардам. Калган жардамды кризистик борбор түзгөнгө биз азыр ошо зордук зомбулук деген норманы бизде госсоц заказ бар министрликте. Былтыр мына 36 миллионго тендер жарыялап 54 проектке таратып бердик. 54 уюм келип Кыргызстан боюнча катышып, бардыгы 88 заявка болду. Ошонун 54-ü утуп кетти. Миллионго чейин, миллиондон көбүрөөк утушат, ремонт, зарплата, тамак ашы жанагындай кишилер келип калса, ошонун отчетторун баарын даярдап бизге беришет.
биздин министрлик ошондой акча каражат жылына карайт. Быйыл дагы биз мындай кылдык. Бир жылга кылбай кыска мөөнөт болуп калат экен, бат эле өтүп кетет экен. Анан кийинки жылга кайра улантыш керек да ишти. Госзаказга жетишпей калат, же ар кандай болот. Жоксо бир мындай жумушту улантуу аябай зарыл да. Ошон үчүн биз 3 жылга кылып койдук да. Быйылкы жылы мынакей 3 жылдык проектлер былтыркылар улангандан кийин дагы 29 миллион бюджетте бар да. Апрель айынан баштап биздин сайтка илебиз, тендер жарыялайбыз. Ошол бейөкмөт уюмдар, өкмөттүк эмес уюмдар, коомдор, общественный фонддор жергиликтүү аймактарда бизге келип катышыш керек да. Анын да жолун жеңилдетип бердик. Бир жыл эле иштеген болсо, тажрыйбасы болсо, айыл өкмөтү кепилдик кат берсе, ушу керек борбор. Бизде зордук зомбулук мынакей милицияда мынча деп катталып атат, айылда момундай болуп атат деген бир кепилдик берсе, ошонун негизинде конкурстан булар утканга эме болот да. Бул норманы киргиздик бизче. Эң приоритеттүү болот да зордук зомбулук иштеген эмелер. Азыр биз жалпы баягы баса берилип азыр айымдарга болгон зордук зомбулук боюнча сүйлөшүп атабыз. Андан тышкары эле өзүңүз жакшы билесиз, мына статистиканы карап көрсөк, өспүрүмдөргө, балдарга болгон дагы зордук зомбулук аябай күчөп атат да. Буга сиз айтып аткан эле ар кандай факторлор туш кылып атат да. Айтсаңыз, мектептерде бүгүнкү күндө адистештирилген психологдор же болбосо социалдык кызматкерлер иштейби? Негизи эле баланын ошондой денесинде көгаланы же болбосо мектепти көп калтырып атканын же көңүлү ток болбой келип атканын байкаса, кандай иш-чараларды көрүш керек мектептин мугалимдери же болбосо директору? Мектепте социалдык педагог деген штаттык бирдик бар. Бардык мектептерде. Бардык мектепте бар. Анан алар ошол канчалык ушул анализ кыла алат ошонучу. Менин өзүмдүн көз карашым боюнчачы, социалдык педагог анкета алыш керек, балдардан толтуруш керек, атайын бир мындай көнүгүүлөр болуш керек. Ошону алганда эле кайсы бала суицид кылганга жакын болуп турат, кайсы бала зордук зомбулук болуп турат, ошол кагаздардан эле билип койсо болот да. Анан билип турганда бирден чакырып алып акырын иштеш керек да. Бирок иштегенде ошо социалдык педагогдун тажрыйбасы жетеби? Жетпей калышы мүмкүн. Ал деген мугалим да. Ал сабак бергенди билет жакшы. Ал өзүнүн кесибин билет. Бул жерде психолог керек да. Анан соц педагогту баягы алып барыш керек, болуш керек деп киргиздик. Алар бизге эң негизгиси таап берсе эле ошонун убагында. Анан психологду сырттан таап берип биздин министрликке кат кайрылыш керек да. Биздин министрликте райондордо башкармалыктарыбыз бар да. Ошол жерде үй бүлө менен балдар менен иштей турган бөлүм бар. Ошол жакка тыгыз байланып иштеш керек да. Мынакей биз момундай болгондо ушундай эмеге чыгып атабыз. Кандай кылабыз дегенде, бизде эгерде юридикалык жардам керек болсо, өзүнчө коомдорубуз бар, Адилет жана башка уюмдарыбыз, жана Лига защиты прав ребенка дегенибиз бар. Мындан тышкары көп коомдор биздин министрлик менен партнерлукта иштейт да. Ал бөлүмгө айтылса эле, жетсин, самый главный келсе эле, биздикилер таап берет да жолун. Дагы мындан дагы менин тажрыйбам мындан ары бүтпөйт, болуп бүттү. Мен кыла албайм, эми кандай жардам кыла аласыңар деп биздин райондогу башкармалыкка кайрылыш керек да. Мындай иштер жүрүп атабы деп райондо пландар өзү бекилиш керек. Сөзсүз түрдө бир жылда бир ар бир мектепте профилактикалык иштер. Мындан тышкары дагы изилдеп ичинен еще дагы карап берсе. Мисалы, кээ бир райондордо кризистик борборлор ачылган. Үй бүлө менен балдар менен иштеген. Мисалы, Сокулукта алалы. Депутаттар колдоп беришти, айлыгын өздөрү төлөйт. Проект болсо 20 канча миң долларга ремонт жасап берди. Аерде мына кесипкөй психологдор иштеп атышат. Сокулуктун бардык мектебине ошолорду тартыш керек да. Буну ошо райондун жетекчилери, билим берүү тармагы, милиция бардыгы жапатырмак ошо иштеш керек да. Ошондо жанагындай эмелер болбойт да. Анан көйгөй бир маселе бар, мектепке бала барбашы мүмкүн да. Ал баланы кантип көрөбүз? 1-2 күндөп барбайт, жумалап барбай калышы мүмкүн. Бизде балдар келбей калганда, мугалимдер барганда билип калып атпайбы, что кыздар атасынан боюнда бар. Же болбосо ушундай учурлар болуп атпайбы? Мына былтыр канча учур болду, ошондо чыкты. Ал боюнча азыр мына 2 жыл катары менен бизде үймө үй кыдыруу жүрүп атат да. Үймө үй кыдырып, мигранттардын балдары деп издеп чыкканбыз, бирок мигранттардын балдары гана эмес, турмуштук оор кырдаалдагы балдар да отос. Ар бир үйгө киргенде эле баланы карап туруп эле билсе болот. 5 жаштабы? 3 жаштагыдай көрүнөт. Значит, жакшы тамак ичпейт, өсүүсү начар, сабакка начар окуганы, мектепке барабы, барбайбы, мектепке чейинки даярдыгы барбы, бала акчалар менен камсыз болуп атабы. Ар бир баланы изилдеп туруп эле ал үйгө киргиле деп атабыз, биз акт жазгыла деп атабыз. Актты
түзгүлө, жөн эле кыдырып санап келбегиле. Акты түзгүлө дагы анан ар бир балага план жазгыла. Эгерде жанында ата-энеси жок болсо, бирок Россияда болуп, бирок аябай жакшы акча салып, туугандары жакшы карап аткан күндө дагы ага камкорчу дайындагыла. Себеби азыр ал баланын үчүн эч ким жооп бербейт. А камкорчу дайындап койсоңор 6 айга, анан 6 айдын ичинде ата-энеси менен байланышкыла дагы, анан соттун чечими менен уже ата-энеси же болсо бир доверенность жазып берсин, бир ишеним жазып берип, бирөөгө камкорчу кылып туруп, анан ал бизде учетто болот дагы, тиги ата-эне дагы, багып аткан бала дагы, адам дагы мындай коркот да, дагы бир көзөмөл бар депчи. Себеби бизде 107 000 мигранттын балдарын таптык үймө үй кыдырып. Ошонун 5600-ün жөн эле тааныбаган кишилерге таштап кеткен да, тууган эмес да. Жөн эле досторуна, тааныштарына таштап кеткен. 5600 баланы. Ал биз баягы үйдү кыдырып тапканда, көп киши көчүп жүрөт. Кээде барып каяктан келдиңер кандай десе, ал жактан көчүп башка квартирага кирип кетет. 2000 сомуна карайт, 1000 сомуна карайт. Оор турмушта үй бүлө көп да аябайчы. Ооба, дагы бир ушул үй бүлөлүк зорду зомбулукка кабылып аткандарды байкап калса, кошуналары дейлик, баягы жакындары, бейтааныш эле киши байкап калса, сиздерде кандайдыр бир ишеним телефондор барбы? Кайсыл жерлерге баягы телефон чалып, айтып, мен баланча үй бүлөдө баланча окуя болуп атат деп мындай маалымат бергүүгө? Биздин министрликтин астында ишеним телефону иштейт, 111 деген номер менен. Буну ар бир мектептерге, айыл өкмөттөргө, базарларга бүт жакка илиш керек да. Өзү жергиликтүү бийликтен биз суранабыз, илгиле, биздин плакаттарды илип койгула. Анан кайсы гана телефондон чалбасын, звонок бекер. Бекер, соткадан чалса деле бекер. Кээде адам өз эмне кыларын билбей калат да, анан ошондо чалса, эң жакшысы 111-дин аркасында баягы милицияны жөнөтө коюп эмес, ал жерде психологдор отурат да. Психологдор отуруп сүйлөшөт. Жарым сааттап, саат 2 саатка чейин сүйлөшөт да. Сүйлөшүп, анан каяктан экен, кандай экен, ошо дагы аябай жакшы эмесин көрсөттү, өзүнүн результатын. Анан ошондон тышкары ишеним телефонго түшкөн звонок, эгерде ал жерде зордук зомбулук болуп ушундай болуп атса, эртеси эле күнгө жетпей эле сөзсүз түрдө милиция кызматкерлери, биздин кызматкерлер ал үйгө чыгат да. Бизде бул учур болгон, бир мамлекеттик кызматта иштеген адамдар ушу 111 телефон менен таанышып, биз аябай суранганбыз да, таратып берсеңер, таркатып берсеңер деп. 2 күндөн кийин үйүндө кичине уруш чыгыптыр да, баягы мындай катуу уруш кетти. Кечириңиз, бизде телекөрүүчү байланышта бар экен, угуп коелук, күттүрбөйлүк. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, угатабыз сизди. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен сиздерге бир суроом бар эле да. Мисалы, үй бүлөдө уруш талаш болбой койбойт да, сөз түрдө болот. Анан кийин, мисалы, бизде кыргызчылыкта бар эмеспи? Мисалы, үй бүлөсү аял экөө урушуп кетиптир. Анан полицияга кайрылат макул, анан барганда мисалы полицияга мынтип коюшу мүмкүн да, эми күйөөсү аялы да табышат да, каяка бармак эле деп ошентип кыргызчылык кылып жүрүп, биз мисалы баардык нерсени үй бүлө, көп үй бүлөлөр мисалы бузуп атат да. Биз ушул кыргызчылыктан кантип арылсак болот? Болобу негизи, жолу барбы? Рахмат. Дагы бир актуалдуу суроо да, чындыгында эле сөзүн башында айтып милиция кызматкерлерине барганда реакция кылбай койду деген дагы көп да. А мен өзүм тажрыйбамда да көргөм. Сокулукка эле больницага 2 жыл мурун катуу болбоду көп ушундай үй бүлөлүк зордук болуп, ошондо чыкканда 2 палата ушундай айымдар жаттыр да, таяк жегендерчи. Анан ар бирөө менен сүйлөшүп атсак, ошол эле маалда терезеде, эшикте жолдоштору менен, жигиттери менен ээрчишип жүрүшөт да, жарашып алыпчы. Өзү мындай больницадан чыга элекешөтчү. Бирок уже жарашып табышып алыштыр да. Анан ошондой да учурлар болот да. Бирок эң негизгиси түшүндүрүү иштери күчтүү болуш керек да. Зордук зомбулуктун аркасы начар, бул жаман да. Эч качан адамга кол салбаш керек. Бул мындай чаап жерип, уруп, аны менен тарбиялайт деген бул эң туура эмес нерсе да. Ошону биз туура түшүндүрүшүбүз керек да. Айтып коюшат да баягы 5-күн сайын камчы илинип турчу, баягы кыргыздачы. Эми бул баягы метафора да, салыштырмалуу. Аны түз кабыл албаш керек. Кийлигишпегиле, алар кайра жарашып алса уят болосуңар, баягы эрди аял урушат, эси жок болушат деген бир сөздөр бар да. Бирок биз ошондой бул туура эмес, себеби статистика көрсөтүп атат, мунун аркасы аябай начар да. Бул балдар ата-энеси жок калып атышат да бул жерде.
Ошондуктан түшүндүрүштөр негизгиси күчтүү болуш керек. Анан ошол урушуп аткан маалда кантип агрессиясын басса болот. Ошондой атайын илим баягы все-таки психология. Ошондой атайын специалисттер бар, алар иштеш керек. Бул үй бүлөгө ар тарап жактан убагында жардам бериш керек да. Милиция кызматкерлерине кайрылганда дагы көп айтышат, сен все равно эртең жарашып аласың деп карабай коет депчи, андай болбойт. Алар сөзсүз түрдө жанагындай сиздердин кызматкерлерге билдирүү жүргүзүш анан алар да керек убакыт экен да. беришет, охранный ордер берет, сүйлөшүү жүргүзөт жолдошу менен. Бул дагы жакшы. Анан эгерде оңолбосо, кайрадан дагы сүйлөшөт да. Болбосо, мына биз мыйзамдарды жакшылап карап көрдүк, жоопко тартуу дагы бар да. Ошондой иш-чараларды. Ошондой фактылар бар да, баягы жоопко тартылган баягы жолдоштору, күйөөлөрү жоопко тартылып. Конечно. Эгерде зордук зомбулук болсочу, азыр мынакей телевидение менен пайдаланып айтып коюш керек. Аял киши мынакей жанагы тосмо арыз жазды деп атпайбы? Тосмо арыз жазып, ошо менен иш бүтүп калды деген бул туура эмес. Тосмо арыз жазган күндө дагы зордук зомбулук болгон жерде сотко чейин иш улантылат. Сөзсүз түрдө. Мыйзамда ушундай көрсөтүлгөн да. Муну менен жабылбайт. Эң жакшы. Андан тышкары мынакей баягы дагы мына кыргыздын салтына кошумча суроо пайда болду. Кыз ала качуу дегенде салтыбыз бар эмес беле, чындыгын айтканда. Акыркы өзүңүздөр билесиздер, изучуудан кийин бир нече атайын мыйзам кабыл алынды. Бирок ошого карабастан деле бүгүнкү күндө ошондой фактылар кездешип, ала качуулар болуп атат да. Муну кантип токтотсок болот? Биздин кыргыздарга канча мыйзам деле тоскоол болбойт го деген ой жаралат да. Жок, болот. Мыйзам кабыл алганы кадимкидей кыз ала качуу кыскарды. Кыскарды, азайды. Эң негизгиси жашы жете элек кыздарды ала качуу аябай көп болчу. Азыр андай болбой калды. Анан жерлерде имамдар менен дагы катуу мыйзамдарды кабыл албады. Ошо ала качкан адамдарга, жигитке эле гана эмес, ошондой эле ошо нике кыйган имамдарга чейин бардыгын карап атпайбы. Ошон үчүн бул мыйзам өзүнүн эмесин берип атат да. Эффект бар. Эффект бар, иштеп атат. Канча болсо дагы статистика азайып, көрүнүшү жакшы. Бул чара көрүү, мыйзамды күчөтүү дагы жакшы ролду ойнойт да өзү. Эми баягы дагы бир өзүңүз айтып өттүңүз, майыптар жана мүмкүнчүлүгү чектелген өспүрүмдөргө же болбосо баягы кары картаңдарга дагы сиздер тараптан кандайдыр бир ушул зордук зомбулукка каршы иш-чаралар каралып көргөзүлгөн да, ошо 180 күн дегенге да киргизилди да, туурабы? Сөзсүз түрдө. Үй бүлөлүк зордук зомбулук бул аялдар гана кирбейт, айымдар гана же балдар. Бул жерде үй бүлөдөгү бардык жарандар кирет. Улгайган адамдар, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, анан балдар, айымдар, ошондой эле эркек адамдар дагы гендердик теңчилик бар да. Эркектер да кездешеби? Сөзсүз түрдө кездешет. Сөзсүз түрдө кездешет. Бул баягы зордук зомбулуктун түрлөрү бар да, экономикалык түрү бар. Мисалы, өзү иштетпейт, же айлыгын бербейт, же болбосо ал адамга возможность да бербейт. Ошондой эле ал башка билим алууга же болсо өзүнүн өсүшүнө тоскоол кылат, жашоосуна тоскоол кылат. Экономикалык ушундай зордук зомбулук бар. Башка моралдык дагы зордук зомбулук бар. Адамды жемелеп эле, дайыма эле метөргөндө болбойт, адам ден соолугу бузулат. Бунун баары эффект берет да. Бул кайра сага эле эффект берет. Ошон үчүн адамга эч качан андай кылбаш керек да. Кастык көрсөтпөш керек да. Ошол кишинин эле эмеси кайра ошол үй бүлөдө эле болот да. Анан кары картаңдардан да көп түшөт аябай зордук зомбулук. Улгайган адамдарга. Жүрөгү ооруйт. Баягы улгайган адамдардан да айтышат да. Баягы үйдөсүң, бара турган жер жок. Бизге бир центрлар болсо дейт, алар делечи бир жакка барганга. Бирок ал деле маселени чечпейт. Эң негизгиси улгайган адамдарга зордук зомбулук көрсөтпөгөнгө туура тарбия түшүндүрүү иштери керек да. Ал адамдар баягы каяка кетип калат, ошо үйдө жашайт да, келиндери, же болбосо балдары кастык көрсөткөн үй бүлөлөр дагы бар да. Болот ошондойчу. Бирок бул эң негизгиси ошо биздеги жумуштарда, иштерде көрсөтүлүш керек. Бул да зордук зомбулук деп ошо үй бүлө менен иш алып барыш керек да. Жанагы эле комитеттердин иши көп болот да бул жерде. Анан биз өзүбүз байкабайбыз, бирок райондо иш пландары бекигенде, жумуштар аткарылып атканда, ошо пропаганда, профилактика иштери жакшы эле. Мисалы, карылар күнүн өткөрөбүз, энелер күнүн өткөрөбүз. Баардык апаларын эстейт ошол күнү. Карылар күнү дагы барып эстешет.
буда тазим, а мен апамга бири-бирине тарбия беришет, балдар күнү өткөрүлөт. Булар күн эле эмес, айлык болуп өткөрөт да. Мынчасына чейин. Кээ бир райондор 3 айлык кылып жарыялашат. 3 айда эмне болду? Ар бир аким, айыл өкмөт ошолордун баарына үйүнө барып, анан бул тарбия да бири-бири көрүп деле кийинки жаңы өсүп келаткан буга дагы уже тарбия берип атабыз да. Конечно, бул менен баары чечилип калбайт, бирок бул дагы чоң профилактикалык, пропагандалык иштер да, бул дагы. Негизи убактыбыз акырында соңуна келип жетти. Ализа Карипбековна айтып өтсөңүз, үй бүлөлүк зорду зомбулук, мынакей өзүбүз айтып атабыз, сиз да айтып атасыз, мен да айтып атам, чындыгында акыркы мезгилде статистика көргөзүп атат, өсүп атат, өнүгүп атат. Буга сиз айткан эле ошо социалдык факторлор, экономикалык факторлор, ички миграция, тышкы миграция баягы сандын көбөйүшүнө өз салымын кошуп атат да. Сизди көрүп аткан жалпы телекөрүүчүлөргө ушул кандай адис катары, ушул тармакты тейлеп аткан адам катары ойлоруңузду билдирип айтып өтөт элеңиз. Ушул социалдык кызматта иштеп аткан адис катары айтып кетет элем да, биздин социалдык кызматта иштеген адамдардын бул жүрөгү башкача адамдар да. Себеби бул жерде айлыктап, үй бүлөсүн багып деген жок бул кызматтачы. Деги эле мамлекеттик кызматта көп иштеп аткан кызматкерлер ушундай да. Анан ошондой эле айтат элек да, көп болуп кетти деп айтып атабыз. Бунун дагы бир жери баягы табуу иштери дагы жакшы жүрүп атат да. Биз убагында таап, көрүп, айтылып болуп мындай окуя жаап жашырып койгон да учурлар болгон да. Азыр мынакей ошол эле массалык каражат маалыматтары дагы жакшы таап көрсөтүп берип атышат. Элдер өздөрү бизге жардам берип жакшы иш алып барып атышат да. Эң негизгиси айтып кетет элем, баягы зордук зомбулук көрсөтпөш үчүн бул эң негизгиси үй бүлөдөгү тарбиядан да. Үй бүлөдөгү тарбиядан, баланы тарбиялаш үчүн өзүңдү кандай алып жүрсөң бала ошону көрүп тарбиялат экен да. Айтканыңды укпайт экен. Ошондуктан бир эле ошо мамлекеттик органга ишенбей, ал жакта дагы мектептерде баардык жерде жакшы программалар бар, бирок бала көбүнчө убактысын ата-энеси менен жүрөт да. Же болбосо ошо камкорчулар менен, чоң ата, чоң апалар менен кийинки муунга жакшы, ошо жаңы өсүп келаткан муунга быйыл урматтуу ошо президенттин указы менен балдарды колдоо жылы деп жарыяланды. Ошого активдүү катышып берсеңер, ушул жылы зордук зомбулуксуз жыл деп, биз ушундай зордук зомбулугу жок улутпуз деген, жоксо айылбыз деп мындай жакшы акцияларды өткөрүп, анан терең караса, себеби кабыл алынган баардык программалар деле бир районго ишин жакшы жүрсө, экинчи районго такыр жүргүзүү туура эмес болуп калат да. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн жашаган жеринде, өзүнүн чөйрөсүндө проблеманы көрө да билет, анан кантип аны чечкенди да жакшы билет да. Ошондуктан адамдарда жүрөгүндө ошо кайдыгерлик болбосо да, эң негизгиси убагында айтып, жардам берип, анан ушул тиешелүү адистерди тартып, буга жапа тырмак ушул проблеманы чечсек да. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз үй бүлөлүк зорду зомбулукту кантип токтотсок болот деген теманын тегеринде сөз козгодук. Ал жөнүндө кенен маалыматты бизге Солтонбекова Ализа Карипбековна, Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүгүү министринин орун басары берди. Урматтуу Ализа Карипбековна, убактыңызды бөлүп бизге келгениңизге ыраазычылык билдиремин. Ишиңиздерге ийгилик. Чындыгын айтканда, бул көйгөйдү жапа тырмак биригип чечпесек, сиз айткандай баягы жалгыз министрликтин колунан келе бербейт. Ишиңиздерге дагы бир жолу ийгилик. Ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар. С 23 марта по 1 апреля 2020 года